Өзгөнүм менин, өзгөнүм, өзүңдү туулуп өскөнүм, өлкөмө жарык нур берген. Өзгөнүм менин, өзгөнүм, өзгөнүм менин, өзгөнүм, өзүңдү туулуп өскөнүм, өлкөмө жарык нур берген. Өзгөнүм менин, өзгөнүм. Ачык түс экен наркысы. Жок, ошол. Азыр эме кылабыз, азыр. Көктүү болгон жер. Мына жерге салса болсо, мына тегиз тур, э, Кенже, Кенже, мына жакта салса болбойбу, Кенже, мына жер. Азыр режиссер өзү салат. Өстүргөн уул кыздар. Келип туруп, азыр камерадан карап туруп айтат: могу жака мындай кылсаң. Ыспайдын эмесин ушунча даярдап, Ыспайдын кадыры ушунча. Тур ондой нерсе баарында эле боло бербейт. Сонун, э. Эмичи, азыр түтөтөт, арасына келген убакта түтүн. Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, замандаштар, биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандар! Биз бүгүн Кыргызстандагы эң бир байыркы шаарлардын бири, өзү кичинекей болгону менен тарыхы аябай кенен Өзгөн шаарында турабыз. Мына, өзүңүздөр байкагандай, арт жагыбызда кылымдарды караткан мунара, сол тарабыбызда күмбөздөр турат. Урматтуу замандаштар, биздин бул жака келүүбүздүн себеби, биз кийинки келе турган урпакка калтыра турган ырды жазып, Өзгөндү мактаган, даңктаган ырды жазып, жалпы Өзгөн өнөрпоздору, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Алтынай Нарбаева, эмгек сиңирген артистка Гүлзада Рыскулова, эмгек сиңирген артист Рыспай Исаков, Манасчы агабыз, андан сырткары Кенже Дүйшеева, Кутман Жолдошев агаларыбыз баштаган жалпы топ менен бул жака клип тартканы келдик. Бул ырдын клиби тартылып атат. Ал эми клипти тарткан, албетте, биздин инибиз, бул Кыргызстандагы эң бир мыкты клипмейкерлердин бири Эрнис Сыдыков тартып атат. Ал эми ыр тууралуу айта турган болсок, ырдын сөзү өзүбүздүн Өзгөн өнөрпоздору, Өзгөн өнөрпоздордун арасындагы белгилүү алып баруучу, тамада Канат Эргешевке таандык болгон болсо, ырдын обону Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы, биздин сыймыктуу эжебиз Гүлзада Рыскуловага таандык. Урматтуу замандаштар, биз сиздерге аракет кылып, сиздер жага турган клипти, сиздер уга турган ырды ырдап, мына ушуну сиздерге тартуулап жатабыз. Эгерде сиздерге жаккан болсо, сөзсүз түрдө жакты баскычтарын басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Биз ойлойбуз, биздин мээнетибиз текке кетпейт, сиздерге унутулгус чыгарма калтырабыз деп. Баарыңыздарды жакшы көрөбүз, баарыңыздарды сүйөбүз. Жашасын Кыргызстан, өнүгө берсин Өзгөн шаары! Кыргызстандын тушунда, 90 балам ушунда, жарыгы элге сууган жер, жакшылап ала курган жер, мугуз кетсе аталып, ошондон гана бизге жеткен жер. Эй! Мына кетти. Мугузкандын тушунда, уксаң, балам, ушунда, жарыгын элге сунган жер, жакшылап кала курган жер, Угуз кент деп аталып, ошондон гана бизге жеткен жер. Эй! Ушунда, уксаң, балам, ушунда, жарыгын элге сунган жер, жакшылап кала курган жер, Угуз кент деп аталып, ошондон гана бизге жеткен жер. Эй! Мугузкандын тушунда, уксаң, балам, ушунда, жарыгын элге сунган жер, жакшылап кала курган жер, Угуз кент деп аталып, ошондон гана бизге жеткен жер. Эй! Өзгөн өнөрпоздору жөнүндө бүгүнкү күндө Кыргызстандын кыйырында эмес, аалам аймагында таанып калды. Булардын ынтымагы, биримдиги, достугу, ширелишип жирелишип башкаларга үлгү болуп атат. Мына ошол өзгөн өнөрпоздору Өзгөндүн өзү жөнүндө, тарыхый мурастары жөнүндө, байыркы маданияты жөнүндө байланыштырып, айкалыштырып, өзүнчө бир жакшы нерсе тарталы деп аткан экен. Ошонун алдында турабыз. Өнөрпоздордун өнөрү өрлөй берсин демекчибиз, иштерине ийгилик каалайбыз. Иштери ийгиликтүү, издери сүйгүлүктүү болсун. Ушунда уксаң, балам, ушунда жарыгы делге сууган жер, жакшылап кала курган жер, муңуз келген аталып, ошондон гана бизге жеткен жери. Кандын тушунда, уксаң, балам, ушунда жарыгын элге сунган жер, жакшылап кала курган жер, улус кент деп аталып, ошондон гана бизге жеткен жер ой. Урматтуу замандаштар, бүгүн биз тарыхта кала турган күн деп эсептейбиз. Өзгөн гимн тартып жатабыз. Сөзү Канат Эргешевдики, обону Гүлзада Рыскуловага таандык. Мына биз Өзгөнүбүз, мунарабыз, музейибиздин алдында тартып, өтө толкунданып, ушул ата бабаларыбыздын касиети колдосун деп сүйүнүп турабыз. Гимнибиз ак жол той болсун, кол чаап, алкап туруңуздар бизди. Ону аяктан тартайлы же, а? Алдырып кеткенгеби? Өстүргөн уул кыздары, Өзгөндүн ыйык жерлери, Өзгөнүм менин өзгөнүм, өзүңдү туулуп өскөнүм, өлкөгө жарык нур берген, Өзгөнүм менин өзгөнүм, Өзгөнүм. Тилек Кожонов тамаша торго түштү. Тамаша торго түштү. Чалган арасына десе. Салып чыгыш керек. Сыртында кабыгы. Даярын берип. Мага даярын алып келет, эң жакшысын. Кадырлап ичип уртады. Жемишин алып жаңгактан, эй, жерине келип таң калган. Жегенде өзгө күрүчүн, жесем деп дагы тамшанган. Өзгөнүм менин өзгөнүм, өзүңдү туулуп өскөнүм, өлкөңө жарык нур берген, Өзгөнүм менин өзгөнүм, Өзгөнүм менин өзгөнүм. Жок, ай, мындай урат. Күрүч мындай сокку, э. Мына сыртын ачып, бир ак жуаз таап турасың дегеним. Күрүч чанчкан деп. Мунара кулап кылымдай, мактанам ушул кырымдай, мүнөт сайын элге Мынау жуалмада бар, э? Болду, жуалмада эле тартып өтүп кетебиз. Кандын тушунда, уксаң, балам, ушунда жарыгын элге сунган жер, жакшылап кала Ак жуаз сүйлөшөйүнбү анда? Сапырганда ол шанча чоң ошого. Эле мындай. Азыр мен ыргыттым го ошондой да. Төрт запас. Апа, апа. Кечип аткан жерде. Клипке ак жуаз керек болот. Жолдон эме болсо, сендерде барып калсаңыз да, ооба, эме сүйлөшүп калыңыз анда. Эмил Такташев. Йома бай. Үйгөндө кой, чалчал монтип эле үйүп коет. Өлкөбүз сулуу, асылдан көктөмдөн ырыс чачылган. Көрктүү болгон Өзгөн жер, көргөндүн көңүлү ачылган. Өйдөдө бийик деңгээли. Өзгөчө сыйлуу элдер. Өстүргөн уул кыздары Өзгөндүн ыйык. О, кылкан жаман элинске. Кылкан жаман, жаман. Өзгөнүм менин, Өзгөнүм, өзүңө туулуп. Жаман кычыштырат да. Өлкөмө жарык. Өзгөнүм менин, Өзгөнүм. Сен алып келдиң. Менин Өзгөнүм, өзүңө туулуп өскөнүм. Өлкөмө жарык нур берген. Өзгөнүм менин, Өзгөнүм. Кыргыздын эли урпагы, кыздары, кыйын уулдары. Кара шоро суусунан кадырлап ичип утады. Жемишин алып жаңгактан, эй, жерине келип таң калган. Жегенде Өзгөн күрүчүн. Жесем деп дагы тамшанган. Өзгөнүм менин, Өзгөнүм. Мынаны күрүч деп коет, мына. Саманга окшогон чөп го, мындан кантип ажыратып? Комбайнга салат, комбайн. Комбайнга салганда эле могу күрүч ушинтип чыгып калабы? Жок, о, шалы. Мына мындай болот. Аты эмне деп коет мына жердин, э? Кырман, кырман, э? Жок, кырман да мына жер. Красный Маяк эле. Жок, кырман. Кырман, кырман, ооба. Пескоблок. Өйдөдө бийик деңгээли. Өзгөчө сыйлуу элдер. Өстүргөн уул кыздары Өзгөндүн ыйык жерлери. Өзгөнүм менин, Өзгөнүм. Күрүчтү жанчыган жерде туура эмес айтып койдум го. Кара шоро суусунан кадырлап ичип утады. Жемишин алып жаңгактан, эй, жерине келип таң калган. Жесем деп дагы тамшанган. А? Видео тарткан. Өзгөнүм менин, Өзгөнүм. Өзгөнүм менин, Өзгөнүм, өзүңө туулуп өскөн. Жакшы тилек жарым ырыскы дегендей, мына 6 ай мурун кенжеш карындашым Өзгөн өнөрпоздорунан ортого кеп салып, таланттуулардын баарын башын бириктирип, Өзгөнүбүз жөнүндө бир жакшынакай ыр чыгарайлы, гимн жазайлы деп тилек кылды эле. Ошол тилеги орундалып, баарыбыз макулдук болуп, бир бүтүндө, бир ойдо, бир тилекте ошо Өзгөн жер боюнча, Өзгөн району боюнча жакшынакай клип тартайлы деп турабыз. Мынакей, өзү шернерештердин арасында дагы бир ушундай жоопкерчиликтүү адам керек экен. Баракелде, биздин кызыбыз баарыбыздын башыбызды кошуп, баарыбызды ар жактан, бул жактан чакырып, бүгүн мына бүт Өзгөн өнөрпоздору Өзгөн жөнүндө клипти баштайлы деп турабыз. Кудайдан тилерим, ушу клибибиз ойдогудай болуп, жакшы бүтүп кетсин. Бүт кыргыз элиме, Өзгөн жерине, Өзгөн элине бекем ден соолук, аманчылык, тынччылык каалаймын. Өзгөн өнөрпоздордун таланттары өркүндөй берсин. Тартып коюш керек экен. Камера кетет. Бар камера. Сиз дагы кыйк эметкен жериңиз бар экен, э? Бул жер кырган жер, ооба. Так, анда. Мына көпүрө, мосттун аркы бетинде турганда. Кудай буюрса, мына күркүрөгөн күз айлардын мезгилинде, ак түбүнүн карды жарылган мезгилде биздин өзгөндүк өнөрпоздор ушул Өзгөн жергесине келип, айрыкча ушундай Өзгөндүн тарыхый жерлеринде бүгүн ошол Өзгөн жөнүндөгү бир жакшы ырды жаздырып, ошого бир жакшынакай клип тарттырайын деген ниетте турабыз. Албетте, мунун үстүндө аябай жоопкерчиликтүү кыздарыбыз бар. Мына ошолорго биз ошол жалпы кыргыз элинин атынан, өнөр адамдарынын атынан ыраазычылык билдиребиз, анткени бул нерсе, бул түбөлүктүү кала турган нерсе. Ошон үчүн бүгүнкү тарта турган, кечээ күнкү тартып аткан клиптерибиз ушу түбөлүккө калып, кыргыз элине, Өзгөн жерине, бир келечекте жаштарыбызга бир жакшы таасир калтырат деген ойдобуз. Биз бүгүн өзүбүздүн мекенибиз, туулуп өскөн жерибиз Өзгөн шаарынын дал ортосунда, так ортосунда, мунаранын астында турабыз. Биздин бул жерге жыйналганыбыздын себеби жалпы Өзгөн өнөрпоздору биргеликте тартып жаткан Өзгөн гимн клибинде тартылып жатабыз. Бул чыгарма буюрса мунарадай кылымдарды карыткан, жакшы бир муундан муунга калган чыгарма болот деп ишендире алабыз. Буюрса, сөзсүз түрдө ошого аракет кылып жатабыз. Жалпы өзүмдүн бир туугандарыма, кесиптештериме клиптин алдында ийгилик каалайм. Авторлорго дагы чоң чоң ыраазычылык билдирем. Жашасын Өзгөн жерибиз! Кыргыздын мыкты жигити, бүгүн Өзгөндүн гимнинин клиби башталды. Кыргыздын мыкты жигити, көк бөрүчүсү, Өзгөндүн сыймыгы, элдин сыймыгы, журттун сыймыгы Манас Ниязов дагы биздин клипке катышат. Андыктан, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу Ютуб көрүүчүлөр, көрүңүздөр, жакында чыгат. Ассалому алейкум, жалпы бир туугандар! Мына биз бүгүн, кудайым буюрса, жалпы Өзгөн өнөрпоздору, чыгармачыл инсандар жакшы тилек, жакшы ниет менен Өзгөн жерибизге келип, туулуп өскөн жакшы бир клип тарталы деп, жакшы бир ырды даңазалаганы келдик. Ийгиликтер болсун, дайым элибизде тынччылык болсун, дайым Өзгөн жери, Өзгөн эли гүлдөп өсө берсин. Ийгиликтерди каалайм. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз калкым! Бүгүн бизде өтө сонун күн, себеби биздин Өзгөндүн өнөрпоздору деген, биздин Өзгөндөн чыккан таланттуулардын бир эң алгачкы бүгүнкү биз клибибиз десек болот. Ушу өзгөндүк даңазалап, даңктап, ар бир жер өзүнүн топурагы алтын дегендей, бизге дагы туулган жерибиз өзүгө өзү үчүн ыйык болгондуктан, ыр жаратып, өзүбүздүн өнөрпөздөр мүчөсүнөн эле чыккан таланттуу Канат Эргешов сөзүнө таандык, Гүлзада Рыскулова эжебиздин обонуна таандык «Өзгөн жерим» деген ырыбызды бүгүн аткарып, ушул жерде, биздин Өзгөнүбүздө, мунарабызда ушул азыр клип тартуу алдында турабыз. Буюрса, баары жакшы болот деген үмүттөбүз. Ошондон гана бизге жеткен жери. Калпагыңды кий, берген. Азыр, азыр кийем. Болду, жеп ал, алдына же келиңиз. Айыл амантыбы? Кандай, бала, кандай? Жакшысың? Өзүнө жакшы свежий. Алтынай апам сулуу болуп калыптыр го. Кандайсың? Гимн күнүңөр менен. Жакшысың? Жакшы. Салам алейкум, кандай, жакшы? Жакшы, жакшы. Манас, кел ме, Манас, братка. Бишкек Чүйдө жок, жок. Бар, кел, Өзгөндө бар. Кандай, ука? Жакшы. Ооба да. Коеюнбу? Так. Бир эмеси менен. Муратка кандай? 1200 сом болот экен да, чарасы менен эле эме кылып алып. Өңдөр калды. Талант, сен кусаң, сени эле ойлой берем. Болду, азыр жейм. Тартып коеюн. Качан келдиңер? Майда машиналардан чоң кишилерди көрбөй калыпмын го. Сонун күндөр саламдасың. Кудай буюрса, бүгүн Өзгөн жергесин деги эле Кыргызстандын деги болуп, тарыхында кала турган сонун, Кудай буюрса, насип кылса, гимндин съемкасын баштаган алдында турабыз. Бизге ийгилик каалап коюңуздар. Кудай буюрса. Ооба, баарыбызга ийгилик каалагыла. Сонун клип болот, Кудай буюрса. Ошо. Башын айтып коеюн дедим эмес. Баардыгыбыз даярбыз, Кудай буюрса, маанайыбыз сонун. Биз менен бирге болуңуздар. Майдаманды жейбиз, жүргүлө. Кичи мекен, кичи мекен деп айтылат, бирок сен мен үчүн өтө улуксуң, Өзгөнүм. Мен туулуп өскөн жериме келип, бүгүн ошол Өзгөн жергебиз жөнүндө ыр жазып, клип тартып атканыбызга өтө кубанычтамын. Бул көптөн бери максат кылып жүргөн максаттардын бири аткарылып атат. Кудайга чексиз шүгүр. Бүгүн Өзгөн өнөрпоздору ушул Өзгөн элибизди, Өзгөн жерибизди даңазалап, «Өзгөнүм» деген жаңы сонун бир ыр жаздырдык эле. Ошого клип тартканы келдик. Клип абдан жакшы тартылып жатат, Кудай буюрса. Сөзү, албетте, Канат деген биздин өзгөндүк Талант акебиздики жана ошондой эле обону Гүлзада Рыскулова эжекебизге таандык. Андыктан баардык Өзгөн өнөрпоздоруна чоң ийгилик каалаймын. Бар болуңуздар. Рыскул акеничи, Рыскул аке уланып кетиш керек экен да, ошо тартып келчи. Ааламга жол айылдан башталат демекчи, мына бүгүн ушул Өзгөн жергесинин ар бир кереметтүү айылынан таланты ташкындап чыккан Өзгөндүн өнөрпоздорунун жалпы биримдикте, ынтымакта болуп, ушул Өзгөн шаарын даңазалаган гимнин жаратып, бүгүн баардыгыбыз ошол Өзгөндүн ыйык жерине келип клип тартканы, жалпы чыгармачылык бир туугандар чогулуп отурабыз. Ушул биздин келечектеги балдарыбызга, кыздарыбызга ушу деги эле ушул тарыхта кала турган Өзгөндүн кандай кереметтүү жери, кылымдардагы ушул өзүнүн тарыхында орду бар, ушул таза абасы, дүйнө жүзүндө эң алдыңкы күрүчү, кара шоро дегендей, мына Өзгөндүн мунарасынын жанында турабыз. Мына ушундай ыйык жерибизди бүгүн, Кудайым буюрса, жалпы өнөрпоздор жакшы бир клипке даярдап турган мезгилибиз. Анан Кудай буюрса, ушул клипте баарынын маанайы жакшы, колдогон баардык биздин ар тараптан келген инсандарыбыз мына жаныбызда жүрөт. Кудай буюрса, жакшы ийгиликтүү тартылып, элибизге тартуулайбыз деп турабыз. Жакын арада көрөсүздөр буюрса. Сюда давай нас сфоткай. Пойдем, давай. Спасибо. А если вот это, давайте с ними тоже сфоткаемся. Давайте, удачи вам. Ага, до свидания. До свидания. Пока. Ассаламу алейкум, урматтуу Алма Медиа YouTube каналынын көрөрмандары. Бүгүн Өзгөн жеринде, Өзгөн шаарында канчалаган кылымдарды карыткан ушул биздин касиеттүү мунаранын алдында турабыз. Бул жерде Өзгөн жөнүндө сөзү Канатбек Эргешев, обону Гүлзада Рыскулова эжекебизге таандык болгон «Өзгөн жер» деген чыгармага бүгүн клип тартуу максатында жараян жүрүп атат. Кудай буюрса, бул абдан, мен ойлойм, тарыхый окуя. Биздин келечек, биздин балдар, биздин жаш муундар дагы ырдап жүрсө экен деген жакшы ниетте. Аракет кылып атабыз. Кудай буюрса, жакынкы күндөрдө сиздер менен биргеликте бул клипти көрө алабыз. Баарыңыздарга ийгилик! Алма Медиа сиздер менен ар дайым. Ак жолук менен үстүнөн неме? Сонун болот, эже. Наоборот, э? Конечно. Мен түшүнбөдүм, бүгүн Бишкектен аз эле адам келди го, эмне, баарыңар келип алгансыңарбы? Азаматка чалым, Азаматка чалым. Кайердесиңер деп. Мурас, оймон ошону отметка кылабыз. Ооба, оймон, анан немелерди. Кел, кел, кел. Секрет кандайсың? Так, Эргеш. Кандайсыздар? Кандайсыз? Эмне кылып атасың? Ооруп атабыз. Эмне болду, ооруп атасың? Кечээ чалсам болбойсуңбу? Күз айлары баягы жакшылыктардын көптүгүнө карабастан, атайын бүгүнкү күндү баарыбыз белгилеп коюп, туулган жерибизге келип клип тартып атабыз. Бүт баары келишти, Өзгөн өнөрпоздору бүт баары келип, азыр клипти аябай жакшы тартып аткан кезибиз. Клипти белгилүү клипмейкер Эрнис Сыдыков тартып атат. Ал эми катышуучулар сиздер көрүп жүргөн Өзгөн өнөрпозунун жалпы айымдары жана ошондой эле мырзалары. Кудай буюрса, тарыхта кала турган жакшы клиптерден болот деп сиздерге сүйүнүү менен айта алам. Көркөмүш сулуу асылдан, көктөмдөн ырыс чачылган. Көрктүү болгон Өзгөн жер, көргөндүн көңү ачылган. Өйдөдө бийик деңгээли, өзгөчө сыйлуу элдери, өстүргөн уул кыздары, Өзгөндүн ыйык жерлери. Өзгөнүм, менин Өзгөнүм, өзүңдө туулуп өскөнүм, өлкөмө жарык нур берген. Өзгөнүм, менин Өзгөнүм, Өзгөнүм менин. Алып жаңгактан, эй, жерине келип таң калган. Жегенде өзгө күрүчүн жесем деп дагы тамшанган. Өзгөнүм, менин өзгөнүм, өзүңдө туулуп өскөнүм, өлкөмө жарык нур берген. Өзгөнүм, менин өзгөнүм, өзгөнүм, менин өзгөнүм, өзүңдө туулуп өскөнүм, өлкөмө жарык нур берген. Өзгөнүм, менин өзгөнүм. Мунара турат кылымдай, мактанам ушул ырымдай. Мүнөт сайын элге келип, мокуму канып кыдырган. Байыркы шаар Өзгөн жер, бажетти сый козгон жер, кусадар болгон уул кызы кучагын жайып тоскон жер. Угускандын тушунда, уксаң, балам, ушунда жарыгын элге сунган жер, жакшылап калаа курган жер, улус кент деп аталып, ошондон гана бизге жеткен.